УКМК Москва районындағы айлы үкімет басшыны қармады. Чуй облысының Москва районындағы Предтеченко айлы аймағының жетекшісі қармалды деп білдірді УКМК. Жаран жер комиссиясының чечемесіз, жана мызамда көрсетілген жол жоболорды атқарбастан, асыл тұқым мал шарбасына 105 гектар жер берген. Жергілікті дыйқандардың наразычылығынан кейін, мызамсыз әрекеттерінен кесепеттерінен қорқып, жер комиссиясының отырымдарының протоколдарының даталарын жасалмала баштаган. Мындан тышкары Жаран жер комиссиясынын айрым мүчөлөрүн даталары өзгөртүлгөн протоколдорго кол коюуга көндүрүп, ошондой эле УКМК кызматкерлеринин колдоосуна ээ экенин айткан. УКМКнын Чүй облусу боюнча кызматкерлери текшерүү иш чараларын жүргүзүп баштаганда Жаран акча сунуштаган. Ал 12 апрелде УКМК кызматкерине 50 000 сом пара берип жатканда кармалган. Тергөө иштери уланууда. Предтеченко айыл өкмөтүнүн башчысы Баймурзинов Самат Оросович экени белгилүү. Булак пара келди. Ассалому алейкум. Урматтуу Москва жана Питер шаарындагы жердештер. Кирди чыкты Казакстанга через Самара шаары аэропорт же поезд аркылуу келсеңиздер болот. Өзүбүз тосуп границага алып барып келебиз. Кайра узатып дагы коебуз. Жыды вокзал аэропорттон тосуп алабыз. Стаж 10 жылдык водителдер каттайбыз. 8906-125-26-66 номерине чалып келсеңиздер болот. Москвадан учуп барып, границага печат бастырып, кайра Москвага жеткенге 18 саат же 20 саат убактыңыздар кетет. Билет алганыңыздардан көз каранды. Эч ойлонбостон төмөндөгү номерлерге байланышыңыздар. Үсөн мырза кызматыңыздарда.